Рамазан айында кош бойлуулар орозо тутса болобу дейт. Урматтуу замандаштар, ислам дини жеңил жана юсрун жеңил. Баширу ва ла тунаффиру, яссиру ва ла туассиру деген пайгамбарыбыз хадиси дагы бар. Дин тууралуу куш кабарларды угузгула, адамдарды коркутуп, нафратты жиркентип, артка кайтырып чегинтпегиле. Жеңилдеткиле, анан оор кылып көрсөтпөгүлө деген. Ошондон жеңил бул жерде ислам дини кош бойлуу аялдын абалын эске алуу менен, ошондой эле бала эмизип жаткан аялдын абалын эске алуу менен жеңилдик кылып берген дагы. Орозо бул күндөрдө орозосун токтотуп турса болот, бирок башка күндөрдө орозосун тутуп берет. Демек, баласы эмчектен чыккандан кийин, кош бойлуу аял баласын төрөп алгандан кийин орозосун улантып берет. Буга орозонун каза болгон күнөөкөрчүлүк тартпайт, каффара бербейт жана казасын деп отурбайт. Ошондой эле орозо айында унутуп тамактанып алса, эмне кылат деген суроо экен. Албетте орозодо инсан орозодулугун таптакыр унутуп калып, кандайдыр бир нерсени жеп алган болсо, же ичип алган болсо, андан кийин эсине келген болсо, ал орозосун уланта берет, анын орозосу орозо деп уланып эсептелип кете берет. Бул таптакыр орозо экендигин унутуп калып, жеп алгандан кийин эсине келген болсо, же ошондой улак кете берет. Орозолугуну жеп атып эсине келип кеткен болсо, дароо ошол замат орозону токтотуп, оозундагы лукмаларды чыгарып салып, орозосун улантканга аракет кылат. Ал эми орозодар өзүнүн орозолугунун эсинде бар туруп, дарат алып жатканда дараттын суусу кетип калса, же орозолугун билип туруп, мурдуна тарткан суу алкымынан нары кетип калса, мындай учурда орозосу бузулуп кетет. Bir gün эле тутуп берет. Бул орозону атайлап ачпагандыгы үчүн буга каффара, жандай bir günүнө 2 ай, 60 күн орозо тутат деген айыптоо коюлбайт. Bir күндө тутуп берет. Себеби ал муну атайлап ачкан жок, орозолугун билип туруп байкабастан ачылып кеткендиги үчүн. Bir күн гана каза кылып ойнуп берет. Орозонун күнүндө атайлап оозун ачып алса, эмне болот? Орозонун күнүндө атайлап туруп, чыдабастык кылып, орозосун ачып жиберсе, бул биринчи кезекте чоң күнөө болуп эсептелет. Мындай кылбаш керек. Орозодо биз айтпадыкпы? Шахру Рамазан, бул Рамазан айы сабырдын айы деп. Бир аз ачкачылыкка чыдап коюш керек, бир аз чаңкактыкка чыдап коюш керек. Мына ушул орозонун касиети бул. Ар бир адам ачкалыктын не экендигин жон териси менен сезсин деп Алла Таала орозону берген. Ар бир адам орозо тутуп, нафсисине каршы чыгып, Аллахтын каалоосун, буйругун аткарып, нафстын каалоолорун кечиктиргенди Аллага көрсөтүү болуп эсептелет бул. Бул жерде Алла Тааланын сыноосу бул. Инсандын эң чоң сыноосу бул курсак сыноосу болуп эсептелет. Бардыгыбыз мына жамбагабыз, курсак тойгозобуз деп жүрөбүз. Адал тамакты жеш менен сынап атат Алла Таала. Алла Таала орозодо болсо bir mezgilge men üçün жебе, ичпе деп сынап жатат. Мына ошондуктан ушул курсак ачып кеткенине бир аз чыдамкайлыкты көрсөтүш керек. Антип орозону чыдамсыздык менен ачып берсе, бул күнөөкөрчүлүккө жатат албетте. Эми орозону атайлап бузуп жибергендиги үчүн шарият атайын айып койгон. Анын айыбы bir күнүнө 60 күн үзгүлтүксүз орозо тутуп беришке туура келет. 60 күн, 2 ай ортосунда орозо айы келбеген мезгилде үзгүлтүксүз тутуш керек. Ортодон bir күн тутпай калса, бузулуп кетет да, кайра башынан баштайт. Мына ушундай татаал Кудай Таала жазаларды, айыптоолорду койгон. Орозо айында оозуна түтүн кирип кетсе, эмне болот дейт. Эми атайлап түтүндү атайлап оозуна киргизсе, атайлап жутса, анда орозосу бузулуп кетет, bir күн каза кылат. Эми атайлабастан айлана чөйрөнүн бардыгы ошондой түтүн болуп калып кирип калса, мында кечиримдүү орозосу бузулбайт. Ал эми тамеки тарткан адамдын орозосу бузулат. Ошондой эле насвай тарткан адамдын орозосу бузулат. Мындай нерселердин бардыгы орозону бузуучу болуп эсептелет.
Ramazan ayında Ramazan ayında ayızı görüp kalgan ayal emne kılat deydi. Bul dagı ayaldardın üzürlүү gündörü bol esептелет. Allah Taala ayaldardın üzürlүү gündörүндө orozodan boşotkon. Orozo gündörü ayız görüp kalgan ayal kança gün üzürlүү bolsa oşonчо gün orozosун токтотуп турат. Бүткөндөн кийин дароо орозасын улантып кете берет. Жалпы орозо бүткөндөн кийин эң алгач ушул орозо күндөрү калып кеткен, үзүрлүү күндөрдө калып кеткен орозолорун тутуп берет. Бул үзүр болгондуктан буга эч кандай күнөө жок. Албетте бул инсандын табигый көрүнүшү болгондуктан кечирим болуп эсептелет. Ал эми орозо эртең менен орозо тутту. Күндүн бир мезгилинде, орозо мезгилинде айызы келип калса, мунун орозосу ошол замат бузулат. Өзү себептүү эмес, үзүр себептүү. Бирок ал орозосун уланткан адамдай, орозодар адамдай кылып, орозосун кечке чейин уланта бергени жакшы. Орозон бузулуп кетти деп, мындай орозонун күнүндө оозу ачык адамдардай жүрбөсүн деп айтылат. Ооруган адам орозосун ачса болобу? Же деги эле орозодар адамдын орозосу тууралуу баяндама берсеңиз дейт. Оору адамдарга Алла Таала бул дагы себеп жана үзүр болуп эсептелет. Бул оорулуу адамдардын орозосун токтотуп турууга уруксат берилген. Кандай ооруларга? Ошо орозо туткан себептүү ал ден соолугуна зыян жете турган болсо, ал туруксуз жакын мезгилдерде дары дармек кабыл алып туруусу ошол доктурлар тараптан белгиленип берилген болсо, же операция болуп калган болсо, ошо бир олуттуу ооруп аткан оору болсо, бул ушул күндөрү орозосун токтотуп турганга уруксат берилет жана орозо бүткөндөн кийин ошол калган оору мезгилинде калып кеткен орозолорду тутуп берет. Ооруп калган күндөрдөгү калган орозолорду башка күндөрдө тутуп берет. Бирок мунун ордуна фидия менен кутулбайт бул. Фидия деген бир өзүнчө бир төлөм бар. Фидия деп эмнени айтабыз? Фидия деп карыган аталарга, карып калган апалар орозо тутууга жөндөмү жок болсо, күчү жетпей аткан болсо, bunday адамдардын орозосунун ордуна фидия төлөнөт. Фидия фик китептерибизде ошол неспеса 1 килограмм 600 грамм буудай же болбосо бир адамдын курсагы канча өлчөмгө, канча каражатка тойсо, ошончо каражат менен фидия белгиленет жана ар бир күнүнө бирден адамдын курсагын тойгозот. Мына ушуну фидия деп коет. Бул жалаң гана карыган адамдарга, карыган апаларга, аталарга гана берилет. Алардын эмдиги жылы күчүнө келип орозо тутуп кетүүсү күтүлбөгөн, жыл сайын барган сайын карып атат, күчтөн тайып атат. Булар эмдиги жылы өзүнө келип калып тутуп берет деген үмүтү күтүлбөгөн адамдардын орозосунун ордуна берилүүчү нерседир. Ошондуктан фидияны күчү бар адам ал өзү тутуп берет. Каза кылып калып кеткен орозолордун ордуна дагы фидия төлөбөйт, орозосуна орозо гана тутуп берет. Мына ошондой. Сапарда орозо тутса болобу? Муну жогоруда айтып өттүк. Айт күнү орозо тутса эмне болот? Айт күнү орозо тутуудан бошотулган. Орозо айт күндөрү, Курбан айт күндөрү, Арафа күндөрү. Алла Таала бул күндөрдү мусулмандарга майрам кылып белгилеп берген. Майрам деген ошол күндөрү адам оозу ачык болуш керек, бири-бирин куттукташып, бири-биринин үйүнөн даам сызышып, ушундай майрамдай турган өзүнүн белгиленген багыты бар. Ал күндөрү орозо тутууну макрух деп эсептелет. Ал күндөрү орозо тутса болбойт. Рамазанда орозону сөзсүз түрдө ниет кылыш керекпи дейт. Албетте Рамазанда ниет кылуу керек. Ниети жок эле сааттан кечкече ачка жүрө берсе, бул орозо болуп калбайт. Орозо бул атайын белгиленген мөөнөттө туруп, түндүн таң атканга чейин, таң жүргөнгө чейин тамактанып, сохурлукту кылып, саарлыкты кылып, анан ниет кылат. Мен Рамазан айынын орозосун тутууну ниет кылдым. Ушинтип өзүнүн эне тилинде айтса дагы болот. Ушинтип ниет кылганда анын орозосу орозо болуп эсептелет.
Толық ниеттен текстін айтсақ болады. Ниет қылдым, Рамазан айын оразасын тұтуны таң атқандан күн батқа чейін қалыс Аллах үшін Аллаху акбар деп, мына ушул бұл толық ниет болып есептеледі. Эми ушул ниетти тилден айтышлык бул эми мустахаб, албетте муну жүрөктөн айтып койсо, көңүлүндө айтып койсо, бул ниет өтө берет жана ораза болуп эсептеле берет. Уктап калган адам эртең менен таң атканда кайсы маалда турса, ошо турган маалынан баштап туруп эле көңүлүндө же тилинде мен буюрса бүгүн оразамын деп, Рамазандын оразасын тутууну ниет кылдым деп койсо, деп коет жана оразасы улана берет. Уктап калган адам эмнеден уктап калат? Эртең менен саарлыкка турбай калат. Ар түрдүү себептер менен уктап калган болсо, инсандык үзүр болуп калса, анда ошол оразасын турган мезгилден баштап ниет кылып койсо, оразасы өтө берет. Дайыма жыл бою командировкада жүргөн инсан эмне кылат дейт. Оразасын тутпай койсо болобу, куткарылабы дейт. Жок. Ораза жыл сапардын кыйынчылыгы болсо, машаккаты болсо, ошол командировкада барган жеринде кыйынчылык болсо, албетте бул сапар болгондугу үчүн оразаны 1 күн, 2 күн кармабай турганга уруксат берет. Бирок бул оразаны тутпай койууга шылтоо эмес. Азыр сапарлар кыйын болбой калган. Комфорттуу автобустарда, самолеттордо, поезддарда сапар кылынат. Барган жерлердин баардыгында тамактануучу жерлер болот. Саарлыкка, кечкиликке дегендей кыйынчылыксыз тамак табууга дагы мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан оразаны туткан жакшы. Бул жөн гана шылтоо болуп, оразаны тутпай койгонго шылтоо болуп эсептелбейт. Эгер тутпаган болсо, бул башка күндөрдө сөзсүз түрдө оразасын кармап беришке туура келип калат. Оразаны эмнелер бузат дейт. Оразанын негизги эреже алкымдан ашказанга кирип кеткен нерсенин баардыгы бузат. Биринчи адат катары тамактануучу нерселер, азык түлүктөр, жеп алса, ичип алса дагы. Андан тышкары жөн эле мисалы үчүн тамак эмес, азык болбогон нерселер, мисалы үчүн bir taşpı, temirbi, iğnebi, bir neseni bir kattık nersesинби ошол оозуна салып атып, кандайдыр бир себептер менен алкымына өтүп кетип ашказына түшкөн болсо, бул дагы оразаны буздуу болуп эсептелет. Ошондуктан кирүүчү нерселер, алкым аркылуу кирүүчү нерселер оразаны бузат. Ал эми даратта болсо, денеден чыгуучу нерселер болот. Бул табигый нерселерден тышкары. Мисалы үчүн көздүн жашы, көкүрөктүн сүтү, ооздун шилекейи, мына ошолордон башка нерсе чыгуучу нерселер бузбайт. Бирок адатта заара жолу менен келүүчү нерселер даратты бузат. Ошондой эле денеден чыккан кан, ириң, ушул нерселер дагы даратты бузуучу болуп эсептелет. Оразада болсо, кирүүчү нерселер бузуучу болуп эсептелет. Шилекей жутса болобу дейт оразада. Бул табигый нерсе. Адам өзүнүн шилекейин, түкүрөгүн жутса, ораза бузулбайт. Рамазанда мисвак колдонсо, ораза бузабы дейт. Рамазанда мисвак колдонсо, ораза бузбайт, оразаны бузбайт. Тиш пастаны колдонууга болобу дейт. Тиш паста колдонууга жакшы эмес, бул макруh болуп эсептелет. Бирок тиш пастанын пастада даам бар. Ошол даам тамактан сызып өтүп кетсе, оразаны ачып жиберет. Ошондуктан тиш паста колдонбош керек. Мисвак колдонсо, түшкө чейинки мезгилде колдонсо, Ханафи мазхабында уруксат деп айтылып келет. Балагат жашына жакындап калгандар ораза тутса болобу дейт. Албетте шариатта ораза тутуу парз болгон адамдардын катарында акыл эси жайында болгон, балагатка жеткен инсан жана оорубаган, оразаны тутууга али кудурети жеткен инсандарга ораза парз болуп эсептелет. Балагат жашына жетпегендерге ораза парз эмес. Балагат жашы деп эмнени айтабыз? Балагат жашы деп эркек балдар ошол 15 жаш жакындап калган деп айтабыз. Бирок негизги адамдын табиятындагы белгилери эркек бала түшүркө баштагандан күндөн баштап бул балагатка жетти. Намаз, ораза, шариаттын бардык өкүмдөрү буга парз болот. Кыз балдар болсо, айыз көрө баштаган мезгилден баштап балагатка жетти болуп эсептелет. Ушул күндөн баштап ораза кармоосу милдеттүү болот. Эми бул жаш курак боюнча, санак боюнча айтканыбызда кимдир бирөө 12 жашында жетип калат, кимдир бирөө 13 жашында, кимдир бирөө 15 жашында жетип калышы мүмкүн. Кимдир бирөө мындан эртерээк жетип калышы мүмкүн. Бирок негизги белгилер ушулар. Ушул белгилер келгенде ораза кармоосу парз болот. Ал эми балагат жашына жетпегендер кызыкса, мүмкүнчүлүгү болсо, кармаса, бул уруксат берилет. Албетте бул шартка жараша. Таң атканын байкабай калып, таң ат элек деп тамактанып алса, ораза болобу дейт.
Тилекке каршы bunday учурда мунун орозо болбой калат. Bunun атайлап ооз ачты деп эсептелбейт. Ал орозо эмес болсо дагы орозодар адамдай орозосун уланта берет. Себеби ал эшикке жарык түшүп калганын байкабай эле ал тамактана бериптир, саатты караса же болбосо эшикти караса убакыт өтүп кеткенден кийин саарлыкты кылган болгон болсо мунун орозо болбой калат. Ал орозодон кийин бир күн ошол орозо болбой калган күндүн орозосун кармап берет. Бирок күндүздүн күнүндө орозодой болуп жүрүшү керек болот. Оорулуу жана мусапыр адамдын орозосу жөнүндө айтсаңыз, бул жөнүндө айттык. Кош бойлуу аялдын орозосу жөнүндө айттык. Тиштин арасында калып кеткен калдыктарды жутуп алса орозосу бузулабы дейт. Мындай учурда тиштин арасында калып кеткен тамактын калдыктары же болбосо эттин калдыктары адатта калып кетет. Муну жутунуп ала турган болсо, анда анын көлөмүнө каралат. Буурчактын көлөмүнөн аз болсо, байкабастан аны жутуп алган болсо, мунун орозосу сакталып калат, бузулду деп эсептелбейт. Эгер буурчак болуп, жана буурчактан андан чоңураак көлөмдөгү нерсени жутуп салса, анда орозосу бузулду деп эсептелет. Ал эми тиштин арасында калып кеткен калдыктарды оозунан чыгарып, тиш чукуш менен кайра оозуна салып туруп жутуп жибере турган болсо, анда орозосу бузулду болуп эсептелет. Ошондуктан оозду тамактангандан кийин ошол ооз жапканга чейин тиш пастаны колдонуп тазалап койсо дагы болот. Жана мисвак менен болсо дагы оозду тазалап коюп туруп, анан кийин ооз жапса, бул жакшы болот. Орозонун күнүндө жубайлар жыныстык мамилеге барып койсо эмне болот, орозосу бузулабы дейт. Албетте бул орозону бузат. Орозонун күнүндө жемектен, ичүүдөн жана аялы менен жыныстык мамилеге барууга тыюу салынган. Бул орозонун эң негизгиси бузуучу нерселер болуп эсептелет. Ким ушундай мамилеге барып кое турган болсо, орозосу бузулду. Ошол бир күндүн өзүнүн казасын өзүнчө кармап берет жана ошо бир күн үчүн каффара тутуп берет. Каффараны биз жана айттык. Бул бир күнүнө үзгүлтүксүз 60 күн орозо тутуп берүү болуп эсептелет. Ошондуктан орозонун күнүндө мындай нерселерден сактаныш керек. Ошон үчүн фикх мазхабта, фикх китептерибизде айтат, орозонун күнүндө жубайлар бири-биринен алыс болгону жакшы. Аялын ошондой кокусундай өзүн кармап кала ала турган болсо, анда өөп койсо, анда уруксат. Эгер өзүн кармай албай турган болсо, анда өөүшлүгү, аялды өөп коюшлук бул макрух болуп эсептелет. Алыс болгону жакшы деп эсептелет. Орозонун күнүндө тамагына чымын кирип кетсе, же жана башка нерселер кирип кетсе, эмне болот десе, мындай учурда атайлап киргизбесе, кокуста кирип кеткен болсо, бунда орозосу бузулбайт. Эми бардык нерсе деле адамдын пейилине, ниетине жараша болот. Атайлап орозонун күнүндө алкамдан бир нерсени өткөзүүгө аракет жасай турган болсо, орозосу бузулуп кетет. Салам алейкум. Биз эртең больницадан чыгабыз. Уулумдун атын Мухаммед коем деп ниет кылып койгон элем. Эми болсо баламдын атын башка коебуз деп жатат. Эмне кылсам болот дейт. Бул ат коюуда ыктыярдуусуз. Бул ата эне койсо дагы болот, чоң ата чоң энелер коюп берсе дагы болот. Ат коюудагы эң негизги нерсе туура, анан кийин мааниси жагынан туура, кийин адам чоңойгондон кийин, улгайгандан кийин өзү уялбай турган, адамдардан атын угуп уялбай турган жакшынакай ат коюп бериш керек. Мына ушул эң негизгиси милдет. Мааниси жактан бузук дегени, мисалы үчүн Наргул дей турган болсо, бул нар деген тозок. Тозоктун гүлү деген маани чыгып калышы мүмкүн. Же болсо Расулдун кулу, бул пенде Аллахтын гана кулу болот, башка нерсенин кулу болбойт. Ошондой маани жактан туура болуш керек, экинчи жактан адам өзү намыстанбай турган, тартынбай турган жакшы ат коюп берген, бул ата эненин милдети болуп эсептелет. Ассаламу алейкум. Мен ширк көп кылмай болдум дейт. Өзүм деле кылбаганга аракет кылам, бирок ошол кылган нерселерим ширк болуп калабы деп мындай бир ойлоно берем дейт.
Кудай сактасын. Ширк бул эң чоң күнөө. Ширктен сакташ керек. Аллах Таала ширктен башка, Аллага бирөөнү шерик кошуудан, ширк кылуудан башка барлык күнөөлөр кечирем деген. Ал эми ширкти кечирбейм деген. Ширктен алыс болуш керек. Ширк деген бул Алла менен барабар Кудай бар деген. Сыйынууда Алла Таалага бирөөнү шерик кылып сыйынсаң, жардам сураганда Аллага кошуп бирөөнү кошуп дагы жардам чыгышып сурасаң, мына ушундай нерселерде ширк болуп калат. Ошондуктан сыйынууда дагы, Кудай Тааладан жардам суроодо дагы, Алланы таанып билүүдө дагы бардык нерселер Алла субханаху ва тааланын жападан жалгыз деп мындай ынанабыз. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп иман келтиргенбиз. Ушу иманыбызда бекем болушубуз керек. Анан экинчиси бул ширки хафи деп коет. Бул жашыруун ширк. Бул ибадатты кылып атканыбызда, сыйынып атканыбызда, ораза тутуп атканда Алла үчүн тутуп жатам, жана кимдир бирөөлөр үчүн дагы деп мындай тилин айтпаса да көңүлүнөн кимдир бирөөчүлөргө көрсөтүш үчүн ораза тутуп койсо, бул дагы бир жашыруун ширк болуп калат. Намаз окуп атканын, ораза тутуп атканын, деги эле диндин Аллах үчүн аткарылып жаткан ибадаттын бардыгын жалаң Аллага арнаш керек. Андан башка сүрөттө бул ширк болуп калат. Мындайдан дагы Кудай сактасын. Эми кээ бир учурда инсан ширк болуп калды окшойт деп өзүнү баса кыла бериши мүмкүн. Сиз расмий мечиттин молдаларына келип, бир жакшы консультация өтүп, өзүңүздү илимиңизди кичине өркүндөтүп, суроолоруңузга жооп алып кетсеңиз болот. Ассаламу алейкум. Устаз, бизде көпчүлүгү сөгүп алып деле анан барып намаз окуй беришет. Ошол боло береби? Даарат бузулбайбы дейт. Биринчиден, сөгүнсө даарат бузулбайт. Даарат деген биз бая айтып өттүк. Чыгуучу нерселер бузат. Кан, ириң, же бир шешиктеги бир ириң аралашкан суулар, же заара жолунан чыккан нерселер дааратты бузат. Анан намаздын ичинде турганда каккака атып күлүп жибериш, каткырып күлүп жибериш менен даарат бузулат. Сөгүнүү менен даарат бузулбайт. Бирок бул сөгүнө берсе болот деген сөз эмес. Сөгүнүштүк бул фахиш деп коет, уятсыз болуп эсептелет. Фахиш иштерди жасаган инсан бузуку инсан, фасык инсан деп атаган. Ошондуктан намаз окуган бир туугандарыбызга айтат элек, намаз жаман жана уяттуу нерселерден кайтарат деген динибизде сөз бар. Бул Кур'ан Карим аяттын маанисинде. Ошондуктан сиз намазыңызга кайра караңыз. Намазыңыз сиздин мурдагы намаз окуй элек мезгилдеги мындай сөгүнүү, сагынуулар, жаман адепсиз жүрүм турумуңуздан кайтарбай аткан болсо, намазды оңдош керек. Намазда кемчилдик бар. Намазга киргенден кийин адам мындай жаман нерселерден кайтыш керек. Жаман иштерден, жаман фейлдерден, жаман сөздөрдөн кайтыш керек. Сөгүнүүдөн, сагынуудан кайтыш керек. Бүгүнкү күндөгү бул динибизди, исламды башкаларга бир жаман көрсөтүп коюп аткан көрүнүштөрдүн бири мына ушул биздин адеп ахлагыбыз, жүрүм турумубуз, өзгөчө коомдук жайлардагы өзүбүздү алып жүрүүбүздүн жоктугу болуп жатат. Ислам бул динин насаха, динин насаха, насиха, насикат динидир. Насикат кээде ооз менен жасалат, сөз менен жасалат, кээде жүрүм турум менен жасалат. Сиз сырткы келбетиңизде сакал коюп, намаз окуп, же жолук салып, намаз окуп, ажыга барып жүрөсүз, бирок жүрүм турумуңузда сиз ушундай бир адамдарды сөгүп аткан болсоңуз, уят сөздөр менен, же болбосо бирөөнүн акысын бирөөгө көрсөтүп эле тартып алып жеп аткан болсоңуз, же көчөдө бирөөгө салам айтпасаңыз, салам берсе алик албасаңыз, улууга урмат кечүүгө ыззат көрсөтпөсөңүз, мындай сылык мамиле жасай албай копол болуп жатсаңыз, сабырсыз болуп жатсаңыз, өзгөчө акыркы күндүн көйгөйлүү маселелердин бири ушул. Болорго нерсеге да, болбогон нерсеге да абдан бакырынып, акарат сөздөр менен сүйлөп, бирөөнүн көңүлүн орткан учурлар көп кездешип атат. Ошондуктан келиңиздер мусулман бир туугандар, өзүбүздү коомдук жайда алып жүрүүдө өзүбүздү мындай сабырдуу алып жүрөлү, бир аз нерсе ок болгон окуяларга көтөрүмдүү бололу, тилибизге ээ чыгалы, мына ошондо бир жакшы болот эле. Мына ушундай суроолор кийин коомчулуктан жаралбайт эле да. Бузуку зына ойлор келе берет. Кантип таштаса болот? Жашым 31-де. Үйлөнүп жашаш эч буйрбайт дейт. Зына Алла Таала тыюу салган арам чоң күнөөлөр болуп эсептелет. Муну ойго да келтирбеш керек. Ойго мындай нерселерди шайтан алып келет. Ошон үчүн сиз аузу биллахи минеш шайтанир раджим деңиз. Аллах Тааладан шайтандын жамандыгынан коргонуу тилеймин деңиз. Анан аракет кылыңыз, үйлөнүш керек. 31 жашка чыгып үйлөнбөй жүрсө, албетте инсанга бул табият, ал инсандын денесинин талабы, ошондуктан үйлөнүш керек.
Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан, мен кимсилерден араңардан кимдир бирөө баатка үйлөнүүгө күчү жетип турса, ал үйлөнсүн дейт. Үйлөнүү важип болуп калган учурда сиз тезирээк үйлөнүшүңүз керек. Үйлөнбөсөңүз, мындай ойлор сизден кетпес болот. Анан зынага түшүп калсаңыз, анда абдан чоң күнөөкөр болосуз. Ömür boyu ökünü ötesiz, kıyamatta Allah Teala'nın cazasına düşer bolup kalasız. Allah saqtaсын мындай нерселерден. Анда эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге берилген убакыт аягына келип жетти. Туткан орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Айткан масала мауизаларга амал кылууну Кудай Таала насип кылсын. Келерки көрүшүүлөргө чейин амандыкта бололу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.